Кер Кашканы чаап чыгат. Үчүнчү жуп Мирбек уулу Бакай, чапкан аты Размой. Чыкты Чабуулга Улар командасы. Тайказанды коргойт Бишкек Көк Жал командасы. Ай, баракелде. Чалыңды көтөрүп койчу! Мирбек уулу Бакай! Сен азыркы көргөзгөн түлүк боюнча 1000 сом Курманалиев Тынардын атынан, кол чаап койгула. Мына деп койгулачы барып эле. Тынар, бери чыксын. Тынар. Тынар, бери чыксынчы, а? Өзүң сүйлөп туруп. Болду. Жашы канчада? 3-2 эсебинде Улар командасы. Мынакей, достор, азыркы аттан кылбай калган жигитке Тынар экези акчалай белек берип атат. Келгиле матага. Ар дайым чыр чатагы жок, кыр издебей, туура жолгон тайбай жүргөн. Мынакей, достор, ушул Бакай деген жигит бир көкбөрүдө бир өзгөчө Жакшы, 3-1 эсебинде трюк жасады десек болот. Улар командасы чыкты. Циркке айнагандан ойнадык да жерде. Беттешүүдө. Дагы деле Рахмат. күйөрмандар Кийинки беттешүү. өздөрүнүн каалоо тилектерин айтып атат. Бакай, атты түзөчү бул жака. Атың айтма, атың. А, Азат, Азат, айда бери. Алейкум салам. Тыны кандай? Жеңиш кутту болсун. Салам алейкум. Азат, кандай маанайлар? Жакшы, буюрса. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бул бир өзгөчө бир көрүнүш болду го. Бир тарыхта калчудай болуп. Аябай аракет кылдык негизи. Өтө күчтүү команда экен Көк Жалда. Мээнет бар болчу. Элибизди, жерибиздин бетин кантип карайбыз деген ой болчу турсак. А, баракелде. Колум жарабай калса да кайра айланып турганга аракет кылдык. Ушул азыркы казанын борундагы окуяны айтып берчи. Анан боорунда жакшы эле түшкөн, анан бул башын жерге салып этти да тайказан түнү. Ошондо мен кармана албай калдым, кайра көтөргөндө бул жардам берип кетти, кайра көтөрүп кетти. Ошо менен жабышып атып эле кайра чыгып кетти. Жок, ошо мындай кучактап илинип калбадыңбы? Буга кучактап илинип, бут тийлеп атып, анан качты, кармап чыктым. Боюн жардам берип калды атым. Антип эле калбастан, баягы мингенде тетип отуруп калдың го. О, эптеп үзүлбөш керек болду. Үзүлсөң эле башкача болуп кетчү деп калдым. Жок, мен ойлоп аткам, баягы атың баягы тетип отурганда басып кетебиз десем, атың дагы баскан жок да. О, ошо бул артында сезди. Буюрса, Аллахыма шүгүр, чексиз. Аллахыма сурангам ушуну. Берди, буюрса. Баракелде. Кандай жүрдү оюн? Өтө күчтүү жүрдү. Күчтүү экен, аябай Көк Жал күчтүү команда. Баракелде. Ошо жакшы оюн болду. Жалал Абад элине да чоң рахмат. Мейман достугуна. Буюрса. Негизи эле ушул азыркы беттешиңер кандай, мындай деңгээлин бир салыштырып көрдүңөр беле, Көк Жал командасы чемпион Көк болуп Жал чыккан деген да. булар чемпион болуп, высший лигага чейин барып жүргөн командалар. Буну жеңиш биз үчүн аябай эле сыймык. Экинчи лиганын чемпиону болуп чыгышты. Мына бизге келип, буюрса, Кудайым бизге буйруган экен, биз жеңип алдык, буюрса. Ошо оюн аябай өттү. Өтө катуу болду. Алдыр тартылган текени бер жака алып келип койгула. Улар. Баракелде, Азат, ийгилик каалайбыз, Чоң Кудай рахмат, буюрса. байке. Андан да сонун Командаларга трюктарды күтүп калабыз. Рахмат, рахмат. Бир күйөрмандарга карап кол булгап койчу. Мынакей, достор. Ийгилик каалайбыз.